көпчүлүк жашоочулар эс алууну жай айларына пландайт. Сиз да ушул тапта алдыдагы эс алууну мүмкүн болушунча кызыктуу өткөрүүгө аракет көрүп жаткан чыгарсыз. Анда жайкы сезон сизди күтүп алууга даяр. Ысык көлдүктөр эс алуучуларды бир жыл бою күтөт, даярданат. Жергиликтүү жашоочу Айнура Токтоназарованын айтымында тургундардын көпчүлүгүнүн негизги киреше булагы болуп, жайкы эс алуу сезонунда конокторго көрсөтүлгөн тейлөөлөрдөн түшөт. Мындан улам алар үчүн ар бир жай мезгили чоң мааниге ээ. Жыл сайын эле конокторду күтөсүңбү көлдөн? Быйыл конокторду күтүүгө даярсыздарбы жергиликтүүлөр? Буюрса даяр элебиз го. Жергиликтүү пансионаттар деле, частный үйлөр деле ойлойм бир 100% болбосо деле 90-80% даяр деп. Өзүңүздөр байкагандай эле азыр ысык көлдүн жээгинде эс алуучулардын саны көп эмес. Бул бир ай бою тынымсыз жааган жаандан улам жана ороза айына байланыштуу. Антсе да алдыда кызыл сезон башталат деп мындай эмгектенгендер чоң үмүт артууда. Биз бул жылдын сезону июндун башы менен баштайбыз деп ойлоп атканбыз. Негизи аба ырайы боюнча болгон маалыматтарга караганда июндун башынан баштап күн ысык болот деп атышкан. Бирок андай болбой эле, наоборот, ушу күнгө чейин мына кечөө мурда күн эле күн ачылды. Орозо деле албетте таасирин берип атат. Бизде азыркы учурда орозо кармап дин жакка өткөн адамдар көп болгонго тиешелүү ошо байланыштуу кишири азыр мындай аябай чоң бир поток жок да. Жаштар өзгөчө компания болуп ысык көлдүн жээгинде эс алууну жактырышат. Ошондой достор бар экен бул жерде. Саламатсыздарбы? Эс алуу кандай өтүп атат? Эс алуу буюрса жакшы. Ушу сезонду ачып атабыз буюрса. Шаардан келдик өзүбүз. Бишкектен келдиңиздер? Качан келдиңиздер? 3 күн болуп калды уже. 3-чү күн эс алуу атабыз. Ысык көл кандай тосуп алды? Даярдыктар кандай? Даярдык вроде азыр чыта клуб суттар ачыла элек экен пока, но нормально да. Куттубек, 3 күн болду эс алып атканыбызга депчи. 3 күнгө канча акча коротот? Мисалы сиз жеке өзүңүзгө канча акча короттуңуз 3 күн ичинде? 3 күндүн ичинде бир 10,000 сом жок болду ошо. Ошого таттыктуу эс алдыңызбы? Эс алдык, буюрса ошо бүгүн кетебиз. Эми биздин баа кымбат дегенде 1,5,000 сом частный секторда. Бизге окшогон санаторийлерде бул мындайча айтканда дарылануусу менен чогуу бирге 2,000 чыгып атат. Бул өтө кымбат баа эмес. Мындайча салыштырганда 40 доллардын тегереги болуп атат да. А мисалы чет өлкөлөргө башка жака бара турган болсо бир күнгө андан 2 эсе чоң болот да. Жогоруда айтылган сумма ысык көлдө эс алуучулар үчүн сарпталуучу орточо баа. Жалпысынан алып караганда ар ким өз капчыгына жараша эс ала алат. Маселен, ден соолукту чыңдоо процедуралары, 4 жолку даамдуу тамак аш, бассейн, VIP жатакана, балдар үчүн аянтчасы, зоопарк, кечкисин дискотека, жогорку сапаттагы тейлөө айтор, адамдын көңүлүн көтөрүүгө арналган баардык шарттар бар пансионаттар, бир суткага бир адамдан $50 тартып көрсөткөн кызматтарына ылайык $180 чейин каражат алат. Ысык көл бизге кучак жайып, ысык көл бизди күтөт дайым. Ысык көлдүн ажайып жайы. Ысык көлгө эмне жетсин, таптаза тоно кереметсин. Касиеттүү ысык көл. Ошол эле учурда каражатыңызды үнөмдөөгө туура келип жатса, жеке үйлөр да сизди кабыл ала алат. Жеке үйлөрдө бир күн түнөп кетүү үчүн 200 сом төлөнөт. Азыр ысык көлдө эс алуучулардын саны аз болгондугуна байланыштуу, үй кожоюндары бул бааны 100 сомго түшүрүүдө. Бирок албетте мындай каражатка тамак аш берилбейт. Анткени менен июль айынан тартып мындай баадагы жатакана эч жерден табылбайт. Тактап айтканда, күн жылып, көл жээгинде киши көбөйгөн сайын тейлөөнүн да баасы жогорулайт. Эми бизге деги чынында эле алыс өлкөлөрдөн келишет. Биз дагы ошолордун тилинде мындай жеткирип бергенге аракет кылабыз. Көп эле эс алып кетишет, ыраазы болуп кетишет, благодарность жазып кетишет да көбүнчөсү. Баардык биздин эс алуучулар сурап аткан талап бул коопсуздук маселеси. Сырттан келген коноктор көзгөчө айтышат, коопсуздук кандай болуп атат деп. Бул боюнча милициянын кызматкерлери менен дагы, жергиликтүү бийлик менен дагы биз тиешелүү иштерди жүргүзүп атабыз. Өзүбүздүн коопсуздук кызматкерлери өзүнүн ишин жүргүзүп атат. Анан бул жылдыкын дагы бир өзгөчөлүгү көчмөндөр оюну деп, 2-чү көчмөндөр оюну деп ошого даярдык көрүп атабыз. Күзүндө буюрса бизге дагы жакшы болот атат, анткени 3 сентябрдан 9 сентябрга болгонго байланыштуу биздики почти 15 сентябрга чейин киши болот да, кудай буюрса. Анан кайра эле тилеп атканыбыз ошол аба ырайы жакшы болуп
ушу көчмөндөр оюнун жакшы өткөрүп алсак экен деп. Учурдагы Ысык Көл облусунда экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна кызуу даярдыктар жүрүүдө. Белгилей кетсек, жолдор оңдолуп, ири курулуштар салынууда. Мындан улам көл жергесинде бул жылкы сезон өзгөчө өтөт деген ишеним чоң. Ысык Көл мен үчүн бүт бары. Туулган жерим. Аябай жакшы көрөм Ысык Көлдү өзүм. Көлгө түшкөндү да аябай жакшы көрөм. Мен көлгө жалгыз келип, байыр алдым.